Үйдүн сыртынан ушундай көрүнүш экен, көрүп атасыздар. Баня, сарай, эки сарайы менен, эки гаражы менен, туугандар. Мына, көрүп атасыздар, бул жакта ушундай болгон огород экен. Могул жакта грядкалар, бүт баардыгы жайында, ордунда экен. Могул жака зелень, помидор, огурцы эге турган ушундай болгон огород экен. Бул ушундай болгон зал болуп калды, көрдүңүздөр. Айнектер бүт пластиковый айнектен, аква айнектен, туугандар. Газ бүт баардыгы иштейт экен, көрүп атасыздар. Могул жакта стол, стул, бүт баардыгы калды. Готовый вариант, туугандар, караштырып көрөсүздөр, келип эле жашай турган вариант экен. Могул жакта болсо аябай сонун маза жер экен, туугандар. Могул жакта жана шашлык кылып эс алып отурса, өтө маза болот экен. Көрдүңүздөр, мына елкаларды бүт баардыгын ушу үйдүн ээси эгип чыгыптыр ушинтип, көрдүңүздөрбү? Айла үйдүн сыртынан дагы бир жолу көрсөтүп коюңуз. Банясын көргөздүк, жанагы складтарын көргөздүк, огородун көргөзүп чыктык бир сыйра. Так, нары жакта болсо сарай бар экен. Жүрүңүз анда, сарайын деле көргөзүп өтөлү. 50 баш уй кармаса болгудай сарай бар экен. Ассаламу алейкум, урматтуу менин мекендештерим жана биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, туугандар? Кезектеги сатыла турган үйүбүз ушундай болгон үй, көрүп атасыздар. Деревнянын эң последний үйү, эң акыркы үй. Адрес боюнча, туугандар, адрес: Тверская область, город Бежецк. Үй болсо 71 квадратный метр экен. Участогу, туугандар, 42 соток официально. Көрүп атасыздар, документтер бүт баардыгы даяр. Оператор акам, жакындатып көргөзүп коюңуз. Мына болсо жердин документи, үйдүн документи, бүт баардыгы даяр. Келесиздер, сразу оформление, домовая книга, технический план, межевание, бүт баардыгы даяр, туугандар. Көрүп атасыздар, үйдүн сырты ушундай. Жүрүңүздөр анда эмесе, үйдүн ичин, огородун көргөзөлү. Огороду өтө сонун экен. Видеого бирден класс басышты унутпайбыз, бул читип класстарды басабыз. Мына, көрүп атасыздар, үйдүн сыртынан ушундай көрүнүш экен. Дагы бир жолу кайталап кетем. Деревнянын эң акыркы үйү. Мына, көрүп атасыздар, бул жакта, ушул жактан баштай берели. Оператор акам, жакыныраак келип аласыз. Бул жакта гараж, туугандар, бир гаражы, могул жакта экинчи гаражы бар экен. Үйдүн сол капталынан кире бериш эшиги ушундай. Нар жакта банясы, сарайы, гаражы, бүт баардыгы бар экен да. Кыскасы, бүт баардыгын четтен шашпай көргөзүп чыгабыз, туугандар. Мына жактан баштайлы. Бул жакта гараж экен, көрүп атасыздар, ушундай болгон гараж. Мына, бул жагы гараж экен. Машинаны айдап киргизип коюп, ушул жака сактасаңыздар болот экен. Так, биринчи гаражы. Дальше көрөбүз. Бул жакта дагы бир кутту ушундай эле гараж бар экен, көрүп атасыздар. Мына, бул жакта эле гараж. Бул жака деле кааласаңар, жанагы темир тезек склад кылып койсо болот экен, көрүп атасыздар. Дальше көрөбүз. Үйдүн берки капталынан ушундай көрүнүш, көрдүңүздөр. Бул жакта кире бериш эшиги, бул жакта гаражы, могул жакта болсо жанагы сарайы, бул жакта банясы, кыскасы, нары жакта огород экен. Жүрүңүздөр, огородун көргөзөлү, туугандар. Огороду аябай жакты өзүмө деле. Ушунча, туугандар, сатыкка үй чыгарган болчук, бирок моундай болгон огородду көргөн эмесмин. Бүт баардыгы ордунда, бүт баардыгы жайында экен. Карап атасыздар, могул жакта тюльпан гүлдөрдү эгип коюптур ушинтип. Эми могул жагын көргөзө кетиңиз. Могул жактар бул алма экен, мына, көрүп атасыздар. Огород бүт ушинтип тосулган, забор болуп тосулуп чыгыптыр. Могул жакта чеснок, көрүп атасыздар. Ушу грядкаларды кылып коюптур. Ушу грядкага жанагындай зелендерди эгишет экен: болгарский перец, укроп, кинза, ошого окшогон нерселерди эгет экен. А жанагы помидор, бадырыңдарды могул жака эгет экен. Помидор, огурцыларды ошо теплицанын ичине эгишет экен, көрүп атасыздар. Бул жакта бир, эки, үч, төрт, беш грядка экен ушундай болуп. О, чеснокторун көргөзүп койдуңузбу? Мына болсо чесноктор экен, көрүп атасыздар. Могул жакта дагы грядкасы бар экен. Бул жака эми эмне эксеңиздер деле болот да: сабыз, пияз, зелень, укроп, кинза, кыскасы, бүт баардыгын эксе болот экен, туугандар. Көрүп атасыздар, могул жакта алма, бир түп алма, могул жакта дагы бир түп алма экен. А бул жакта болсо теплица, готовый теплица. Бул помидор, огурцуну ушул жака эгишет экен. Караңыз, бул жакта деле, охо, үч грядка экен, көрүп атасыздар. Помидор, огурцы эге турган теплицасы, туугандар. Аябай жакты, огород өтө сонун экен. А бул жакта болсо эме эгишет экен, картошка эккен экен. Алдыңкы ээлери картошка эгишиптир ушул жерге. А могул жакта клубника, көрүп атасыздар. Ушул жака клубниканы дагы эгип коюптур сонун кылып. Караңыздар, уже чыга баштаптыр. Мына ушундай вариант. Огородун көрдүңүздөр. Тетиги үй, могул жакта. Эски банясы экен, азыр буну иштетпейт экен. Нары жакта жаңы баня салыптыр, ал жагын деле көргөзүп өтөбүз. Бул эми жана үйдүн эле огороду болуп калды, жанагындай эгин тигин кыла турган жери. А жанагындай жайыт катары иштете турган жери жана мал кармап, мал бага турган жерлери бул жакта экен. Көрүп атасыздар, бул жагын деле көргөзүп коелу. 42 сотук жанагы жери болсо, мал кылам, мал кармайм деген адамдарга ушул жерде экен. Көрүп атасыздар, тетиги елкалар, көрдүңүздөрбү? Елкалар деле ушунун огороду экен. Мына могул жактан баштап граница, мына карап коюңуздар, граница ушул мен турган жерден баштап, могул жерден баштап тетиги елкаларга чейин ушундай айлантасыга ушунун жери экен, туугандар. Көрүп атасыздар, тетиги токойго чейин ушунун официальный 42 сотук жери. Анан жайыт катары болсо, нары жактар поля, туугандар, нары жактар өкмөттүн жери, ал жака жайыт катары мал баксаңыздар болот. Сол жагын дагы бир жолу көргөзүп коюңуз, оператор акам. Көрүп атасыздар, азыркы кирип чыккан грядкабыз, үйү нары жакта. Мынау жана айтып кеткенимдей, туугандар, бул эски банясы экен. Азыркы кирип чыккан грядкаларыбыз, көрүп атасыздар, бүт ушундай болуп затвор менен тосуп чыгыптыр, мал сал кирип кетпеш үчүн. Анан мал кармайм деген адамдарга дагы өтө сонун вариант экен, туугандар. Жери кенен, көрүп атасыздар, нары жактагы бүт поля, нары жактар мал кармайм деген адамга өтө сонун вариант экен. Так, могул жакта дагы бир эмеси бар экен. Бул жак эмне экен, складбы же сарайбы? Бул жагын деле көргөзөлү. Мына, бисмилля деп киргенде, туугандар, ушундай болгон склады бар экен, көрүп атасыздар. Муну сарай деле кылып койсо болот экен, кой кармаса деле болот экен моундай кылып тосуп коюп туруп, же болбосо торпокторду, уйларды кармаса деле болот экен. Ушундай вариант. Дальше көргөзөбүз. Так, үйдүн ичин көргөзөлү. Үйдүн сыртынан ушундай экен, көрдүңүздөр. Бул жакта дагы бир гаражы бар экен, машинаны киргизип койсо деле болот экен. Анан ал жака отун үйүп коюптур, ал жагын деле көргөзөбүз. Ана, бисмилля деп үйгө кирели, үйдүн ичин көргөзөлү. Киргенде ушундай болгон тепкич экен, көрүп атасыздар. Тепкичтен көтөрүлгөндө бул жак ушундай болгон узун холл, коридор экен, туугандар. Көрүп атасыздар, ушундай болгон коридор. А бул жакта болсо летний веранда, көрүп атасыздар. Бул жайында чыгып алып кофе иче турган летний веранда. Мына мебелдер, көрүп аткан бүт баардыгы калат экен, көрдүңүздөр. Дальше көргөзө беребиз. Бул жак жана жата турган бөлмөлөргө кирип кетет экенбиз. Бул жактан үйдүн ичинен жанагындай, как обычно, сарайга чыгып кетсе деле болот экен. Көрүп коюңуз, сарайга чыгарса деле, бул жактан сарайга чыгып кетсе деле болот экен. Так, бул жактан жата турган бөлмөлөргө кирип кетет экенбиз. Бут кийимди чечип алалы. Кана, бисмилля деп киргенде бул жакта жата турган бөлмөлөрү, көрүп атасыздар, туугандар. Киргенде ушундай болгон кичинекей бир, бул жакта деле чакан коридорчосу бар экен, коридору. А бул жакта болсо основной жата турган бөлмөсү, спальный бөлмөсү экен, көрүп атасыздар. Бул жакта бир кроваткасы бар экен, бул жакта бир диваны бар экен, раскладной диваны. Бул ушундай болгон зал болуп калды, көрдүңүздөр. Айнектер бүт пластиковый айнектен, аква айнектен, туугандар, үч положениеда ачылат экен. Ушундай болгон бул зал болуп калды, көрдүңүздөр. Могул жакта болсо кухнясы бар экен, кухнясын деле көргөзүп өтөлү. Бул жакта кухнясы, туугандар, ушундай болгон газ, бүт баардыгы иштейт экен, көрүп атасыздар. Могул жакта стол, стул, бүт баардыгы калды. Готовый вариант, туугандар, караштырып көрөсүздөр, келип эле жашай турган вариант экен. Отопление боюнча мынау печкени жакса, бүт үй жылыйт экен, көрүп атасыздар. Бул жакта тамак кылса деле, тамак бышырса болот экен. Ушундай вариант. Дальше көргөзө беребиз. Мына үйдүн ичин бир сыйра кирип көрүп чыктыңыздар, туугандар. Бул жакта болсо гараж экен. Мына калиткадан кирип кетсе деле болот экен, бул калиткадан. А могул жакта воротасы экен, ушул жактан кирели. Мына, бисмилля деп киргенде бул жака машинасын койбойт экен, бирок бул жака моундай болгон отундарды тизип коюптур, көрүп атасыздар. Могул жакта отундар бүт көрүнүп атабы, отундарды тизип койгон. Могул жакта жана тоокканасы бар экен, туугандар, көргөзүп коюңуз. Могул жакта тооктарды ушул жерде кармашат экен. Жүрүңүздөр, дальше көргөзө беребиз, туугандар. Бул жакта болсо дагы жана мастерскойлору бар экен, темир тезек. Могул жакта дагы бир сарайы, көрүп атасыздар. Бул жакта жанагы инструменттерин сактай турган бөлмөсү ушул жакта экен, көрүп атасыздар. Могул жакта бүт инструменттерди бүт баардыгын тизип коюптур, булар бүт баардыгы калат экен, көрүп атасыздар. Могул жакта балта, молоток түрү менен, туугандар, караңыздар, бүт баардыгы калат экен. Ушундай болгон вариант. Дальше көргөзө беребиз. Бул жакта болсо дагы бир моундай болгон жанагындай. Помещениясы бар экен. Бул жака деле склад кылып койсо болот экен. Көрдүңүздөр, ушундай болгон бир помещениясы. Дальше көргөзө беребиз. Могул жакта дагы бир сарай, туугандар. Бул жагын деле көргөзүп кетели. Могул жакта колодец, суу, питьевой суу ушул жактан экен. Көрүп атасыздар, ушундай болгон питьевой, жаңыдан ушу колодецти жасадым дейт. Дальше көргөзө беребиз. Бул жакта дагы бир сарай, туугандар. Көрдүңүздөр, ушундай болгон сарай экен. Бул жакта жана айтып кеттик эле, торпок кармаса деле болот экен, уй кармаса болот, любой нерсе кармаса болот экен да, кыскасы. Дальше көргөзө беребиз. Могул жакта банясы, банясын көргөзүп коюңуз. Бул жакта баня ушундай болгон. Ар жакта жана көрүп өткөн эки гаражы. Банясы сонун иштеп турат, туугандар. Банясын көргөзүп өтөлү. Мына, бисмилля деп банясыга киргенде ушундай болгон. Бул жакта раздевалкасы экен, карап коюңуздар. Бул жакта жана кийимдерин илип кое турган ушундай болгон вешалкаларды көрүп атасыздар. Бул жакта күзгүсү бар экен. Основной парилкасы могул жакта экен, туугандар. Мына, бисмилля деп кирели. Бул жакта ушундай болгон печка. Ушу печкени жагып туруп, ушул жакта жууна беришет экен. Көрдүңүздөр, ушундай болгон баня. Дальше көрө беребиз. Мына ушундай вариант экен. Могул жакта болсо аябай сонун маза жер экен, туугандар. Могул жакта жана шашлык кылып, эс алып отурса, өтө маза болот экен. Көрдүңүздөр, мына елкаларды бүт баардыгын ушу үйдүн ээси эгип чыгыптыр. Ушинтип, көрдүңүздөрбү, айлантасы ушундай елка экен. Могул жака тапчанды, сөрүнү кылып алып, жамбаштап жатса, маза экен да, туугандар. Ушундай вариант, караштырып көрөсүздөр. Үйдүн сыртынан дагы бир жолу көрсөтүп коюңуз. Банясын көргөздүк, жанагы складтарын көргөздүк, огородун көргөзүп чыктык бир сыйра. Так, нары жакта болсо сарай бар экен. Жүрүңүз анда, сарайын деле көргөзүп өтөлү. 50 баш уй кармаса болгудай сарай бар экен, туугандар. Ал сарай эми бул үйгө тиешеси жок экен, бирок алып иштетсеңер болот дейт. Жана сельсоветке кирсек, алып иштете бергиле дейт. Жүрүңүздөр, ал жагын деле көргөзүп өтөлү. Мына ушундай болгон сарай экен, көрүп атасыздар, кирпичтен салынып ушундай. Анан бул жакта болсо, туугандар, бул жакта где-то 17 гектар жери бар экен. Бул жакты тосуп алып туруп деле иштетсе болгудай экен. Жүрүңүздөр, сарайдын ичин деле бир сыйра көргөзүп коелу. Сарайдын ичини бир сыйра жанагындай аяк биягын карап, мына көрүп атасыздар, акырлары деле бар экен. Эми бир сыйра ремонт кылып коюш керек экен. Эми полдун аяк биягын карап, жасап коюп туруп, жасай турган жерлерин жасап. Бул жакта бир сарай, могул жакта экинчи сарай экен, туугандар. Где-то чак менен бул жака 50 баш уй кеңири батат, туугандар. Караштырып көрөсүздөр. Жери аябай чоң экен. Жери болсо где-то 17 соток, 17 гектар дейт, туугандар. 17 гектар жерди иштетсеңиздер болот дейт. Эми аны сүйлөшүп аласыздар. Бул, баса белгилеп кетейин, туугандар, бул үйгө кирбейт, бул отдельный. Эми иштеткен адам иштете берсин карап дейт, бекер эле дейт. Мына, көрүп чыктыңыздар, туугандар, ушундай вариант экен. Трасса Тверь Москва трассасы болсо где-то 200 метр ары экен, 200 метр бери жайгашыптыр. Ушундай болгон, дагы бир жолу кайталап кетем, деревнянын эң акыркы үйү. Үйдүн сыртынан көрдүңүздөр. Эң негизгиси, туугандар, документ маселеси боюнча, документ маселеси бүт баардыгы даяр. Келесиздер, сразу оформление. Үйдүн баасы боюнча, туугандар, үйдүн баасы 750 миң рубль дейт. Долларга где-то 7000, 7500 доллар болуп калат. Караштырып көрөсүздөр. Бизде, билесиздер, баса белгилеп кете турган нерсе, туугандар, бизде эч качан предоплата, залог деген нерсе жок. Келесиз, шашпастан көрөсүз. Үй жага турган болсо, оформление кылып аткан учурда акчаны бересиздер. Ушундай вариант. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.